Биздин подписчиктер, биздин мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 2019-жылдын 3-февралы, биз Ноокат мал базарындабыз. Ноокат мал базарынан сиздерге салам айтабыз. Саан уйлардын, бодо малдардын баалары кандай? Биздин канал менен чогуу көрүңүздөр. Бул эки бука сатылды азыр. 107 500 сомго сатылыптыр ушул букалар. Эти бар букалар экен. Чоң буканы 84 000 сомго сатышпады. 84 000 сомго келиптир. Бул боз уйду алышыптыр. 47 500 сомго алып чыгып кетишти. Бул сүт. Кечээ мен отум, мен үйдөгү тартапмын. Сүттүү эчки алыныптыр 6000 сомго. Сүтү бар бекен мунун, а? Бул канча жашар эчки экен? Айтып көрмүн. Я бул алыныптыр уже. Жок, айт. Алтыга алдым, сүттүү эчкиде породасы неме деп айтып турсаң айт. 6000 сомго сүттүү эчкини алышыптыр. Реклама болот го. Шулай сүттен. 3 литр сүткө жооп деп атат. 3 литр сүткө жооп дейт ушул эчкинин. Порода каяк? Бишкек, Бишкек. Порода Бишкек. Ала Тоо породасына Бишкекте. Бишкектен келген экен. Бишкектен келген. Бул саан уй сатылат экен. Эки Арысбек жанында турдун. Канчаны тууган уй эми бул? Экини тууган уй. Экини тууган уй экен. Боз. Бир 10 күн, 15 күндө тууйт. 10-15 күндө тууйт дейт. 60 61 000 сомго чейин сурап атат дейт. Өзүңүз канча деп атасыз? Мен 65 миң сом кичине коюп берем деп атам. 65 миң сомдон кичине жолу бар экен. Жолу бар деп. Жок, бола катта карасаң. Молга жооп. Бул уйду дагы билели. Мунун баасы канча экен? 70 миң сом деп атыптыр. Бозбу? Желин сап койгон боз уй экен. Канчаны тууган эми? Үчүнчүсүн тууат. Үчүнчүсүн тууат экен азыр. Канчага келип атат эми? 60 миң сомго бербей жатат экен азыр муну. 60 миң сом болуп атат, баа болуп атат. Бул порода, Порода порода уйду көрсөтүп коелу. Тат, маланда. Порода уй экен. Өзгөндөн келиптир Ноокат мал базарына. Канчаны тууган уй эми? Үчтү тууган уй экен. Эми канча сурап атасыз ушуга? 75. 75 миң сом сурап атыптыр. Адайынан татты. Үрүсбек. Үрүсбек деген киши келди. 75 миң сом сурап атыптыр. Канчага келип атат базар? Канчага көтөрдү? 64кө. Кардар жанындабы? Кардар жанында экен, 64кө сурап атат дейт. Үрүсбек өзгөндөн келген. Өзгөндөн келген мейманды. Өзгөндөн келген меймандар экен. Бул Ноокат мал базарына бүгүн мындай өзгөчө породадагы токол абирдин ангус породасындагы уйлар дагы чыгыптыр. Мына экөө турат. Өзгөчө породасын эскерте кетсек, токол абирдин ангус породасындагы уйлар. Эскерте кетсек, булар эт багытында экен. 4-5 жашар уйлар экен. Күнүгө 1 кило 700 курат, бул мясной порода. Мясной порода болот экен, породасы мясной порода, мындай токол, эттүү уйлар. Баасы экөөнө 250 миң сом сурап атыптыр. Эми канчага келип атат базарда? 215 миңге берип. 215 миң сомго сатылбаптыр. Эгерде ушундай породадагы уйларды издеп жатсаңыздар, номерин дагы айта кетейин. 73 менен. 0773 менен 38 38 66 99. 66 99 номерине чалып байланыссаңыздар болот. Мына абирдин ангус породасындагы уйлар. Эт багытындагы. Семиз. Эскерте кетсек, 1,5 айда туат да. Боз уйлар экен булар. Боз, эттүү уйлар. 2 айга жетпей туат. 2 айга жетпей туат экен. Бул породаны көбөйтүп алсаңыздар. Тез кабар. Жакшы породадагы уйга ээ болосуздар. Боз уйлар. Породасыны Абердин ангус деп коет. Мына ээлери. Алып келген адамдар. Канчадан алып келдиңиз эми? 35. 35 алып келгенсизби? Кайсы жерге? Ошто, Мадыда. Мадыда. А. 35тен ушул эле калды эми. Жок, бар дагы. Үйдө дагы бар экен, жана номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Бул эркектери дагы барбы мунун же жалаң ургач уйлар? Жалаң ургач уйлар экен. Бу ала уйду дагы көрсөтүп коелу. Канчаны тууган уй? Бирди туккан, экинчисин эми туйт. Бирди тууган, экинчини эми туйт экен бул уй. Баасы канча деп атасыңар эми? Баасы 100 миң сом. Породачы? Сементал. Сементал? Сементал порода дейт. Кайсы жактыкы порода ошондо? Новосибирден келген. Новосибирден келген. Новосибирден келген уй экен бул. Ангиси оңна, бул жөн эле. Бул ала кашка породадагы уйлар экен булар да. Булар каяктан келген эми бул уйлар? Россиядан келген. Булар да Россиядан келиптир. Булардын баалары канчадан экен? Канчаны? 100 миңден. 100 миң сомдон деп турат экен. Кымбат. 80 миң сомдон сатылбады дейт. Булар бозбу же эт багытындабы, кандай эми? Боз, туйт, бир арага жетпейт. Үчөө тең. Үчөө. Төртөө тең, төртөө тең Россиядан келген. Нар карасы да Россиядан келиптир, төртөө экен. Боз уйлар экен. Булар эми сүт береби же эттүү болобу, кандай болот эми бул порода? Там сүт берет, там эт берет. Сүт, эт багытындагы уйлар экен. Боз. 20 литрден сүт берет дейт. Эгерде ушундай саан уйларды, жакшы уйларды издеп атсаңыздар, порода уйларды номерин дагы айта кетейин бир жолу. 0755. 0755. 45 45 44. 45 45 44 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Азыр артынан дагы көрсөтүп кетемин. Мына артынан көрүнүштөрү, өзгөчө породадагы уйлар. Бүгүн Ноокат мал базарына порода уйлар өтө көп кириптир. Бул ээлери экен ушул уйлардын. Номерлерин сиздерге айтып кеттик. Ушул жигиттерге чалып байлансаңыздар болот. Эгерде порода уй издесеңиздер. Бул саан уй алыныптыр. 62 миң сомго мына алып чыгып кетишип атат. Бул букачы. 64 миң сомго бул бука алыныптыр. Ноокат мал базарынан алып чыгып кетип атышат. Бул бука болсо 56 миң сомго алыныптыр. Эти бар бука экен. Бул буканы алып чыгып кетишти. 76 миң сомго мына ала буканы алып чыгып кетип жатышат. Ноокат мал базарынан. Бул төрт тиш мүйүздүү кочкор экен. Баасы 20 миң сом кеми бар деп атыптыр. Породасы кандай эми ушу мүйүздүү кочкордун? Гисар. Гисар породасындагы мүйүздүү кочкор экен. Булар дагы гисар породасындагы кочкорлор. Гисарларды көп сурандыңыздар эле. Мына гисар кочкорлор экен. Чоң 4 жашар кочкорлор экен гисар породадагы. Баардыгына 20 миң сомдон кеми бар деп сурап атыптыр буларга. Бул кочкор болсо сатылыптыр. 25 миң сомго сатылыптыр. Бул эми будан тукум алат окшойт, а? Кайсы породада экен бул? Гисар породасында урук алат экен будан. 25 миң сомго сатылды дейт ушуну. Мына, буйрукту көрүңүздөр. Бул союздун кочкорлорунан дагы калыптыр. Метис кочкор. Баасы канча дедиңиз шунун? Жетиден кеми бар. 7 миң сом кеми бар экен эки тиш. Бул кочкорлорчу? Кочкорлор 10дан кеми бар. 10 миң сомдон кеми бар. Канча жашар эми наркыларыңыз? Козу эми тиш бузайын деп калды. Козу кочкорлор экен. Мынаны канчага бербедиңиз беркисини? Мунаны 6 сурады, ана экөөнү 19 сурады. Экөөнү 19го бербедим дейт, беркини 6 миң сомго сатылбаптыр. Бул козулуу койлордун дагы бааларын билсек. 8ден деп атам. 8000 сомдон деп атыптыр мына козулуу кой сурагандарга. 8000 сом. Козулар эркек, ургачыбы? Бир эркек, бир ургач. Бири эркек, бири ургач экен мунун. Мына ургачы кой сурагандарга баалар ушундай болуп жатат. Ноокат мал базарында. Кайсыны, ортодогуну? Канчага алдыңыз муну? 4,5. 4500 сомго мына ортодо турганды алдыңызбы өзүңүз? Бооз койду алып тур өзү. Канча тиш? Эки тиш кой. Бул ургачы койлордун бааларын билсек, козу токтулар экен. Канча сомдон эми мына козу токтуңуз? 5000ден кеми бар деп. 5000 сомдон кеми бар экен мына козулардын. Наркы чоң койлоруңузчу? Койлор 7ден кеми бар. 7ден кеми бар. Бул чоң койлордун баалары болсо 7000 сомдон кеми бар экен. Мына Ноокат мал базарында орточо баалар. Өзүңүздөрдүн базарларыңыздарга салыштырып көрүңүздөр бааларын. Бул сиздин койлоруңуз канчадан экен? Булар койбу же кочкорбу? Кой, аналар токту. Мына чоң кой канча эми, кашка кой? Кой 7000. Бул койдун баасы болсо 7000 экен. Мына токтулардынчы? Токтулар үчөөнү бир десе 4,5ден берип берет. Бул токтуларга үчөөнү бирдей ала турган болсо 4500 сомдон сатып берем дейт буларды. Мына башка базарларга салыштырмалуу Ноокат мал базарында бир аз арзаныраак окшойт койлордун баалары. Бул ургачы койлорду дагы. Бул эми канчадан башталып, канча сомго чейин ушул койлор? 4500 сомдон башталат экен, 7000 сомго чейинки койлор экен. Бул чоң койлор дагы бар да арасында. Чоң койлор, бабилялар. Чоң токтулар да бар экен. Бул абам жакшы сүйлөйт экен. Кандай дейсиз? Не замужем дейсизби, эмне дедиңиз? А, не замужемдер олорбу? Эргете элек койлор дейт. Бул кунажынды алышыптыр 25 000 сомго. Кичине болсо эркек торпок экен. Жазгы торпокторду сурагандарга. Шунун баасы канча эми? 20 000 сом экен эркек торпок. Калгандарынын бааларычы? 20 000 сомдон 23 000 сомго чейинки торпоктор ушулар экен да. Мыналар 20дан кем. Наркы чекедегилер 20 000ден. 20 000ден башталат экен, 23 000 сомго чейин. Эркек ургачыбы же бардыгы эркекпи? Бардыгы эркек торпоктор экен мына. Торпокторду сурандыңыздар эле, баалары ушундай экен Ноокат мал базарында. Эркек торпоктор, жазгы торпоктор. Мына бааларын билип алыңыздар. Бул торпоктун дагы баасы 20 000 сом экен. Эркек торпок. Бул торпоктун дагы баасын билели. Ургач торпокпу? Ha. Ургач торпок экен. Баасы канча эми ушу торпоктун? 2200гө бербейм. 12 200 сомго сатылбаптыр. Канча деп атасыз эми өзүңүз? 15 000 сом кеми бар дейт. 12 200 сомго сатылбаптыр ушул торпок. Ургач торпоктордун дагы бааларын билсек, эми канчадан ушул чекедегиси? 22 000 сом. Бул эркек экен. Эркек торпок экен, 22 000 сом. А наркы ургач торпоктордун бааларычы? Наркы 20 деп атам. Мына эки окшош алалар. Булар 17 000 сомдон экен. Ургачы. Кичинеси. Кичинелери 17 000 сомдон, мыналары 20 000 сомдон деп атыптыр. Ургачы торпокторду издесеңиздер, баалары ушундай болуп атат. Мына кичинелерди 17 000 сом дейт ургач торпокторду. Бул кунажынын баасы болсо 25 000 сом сурашып атыптыр. Силер канча? Муну 30 000 сом дейт ургачы кунажын. 25 000 сомго сатылбадыбы? Мына 25 000 сомго сатылбады дейт. Мына кунажындардын дагы бааларын билели. Энчи бап кунажындар. Жазында жайлоого айдап жүрчү. Беркинсин канча деди? 27. Беркинси 27 000 сом деп атыптыр ушул кунажынды. Бунусу болсо 28 000 сом сурап атыптыр буга мындай. Энчи бап кунажындар. Эркек торпок сурагандарга мына канча миңден эми ушулар, канча миңден башталып, канча миң сомго чейин? 3000 сомдон 26 000 сомго чейин. Канча миң сомдон? 23 000 сомдон. 23 000 сомдон. 26 000 сомго. 26 000 сомго чейинки эркек Эркек торпоктор экен. Мына Ноокат мал базарында болуп жаткан реалдуу гана баалар. Эми канчадан бербедиңиз? Сатылышын эле айттык дейт. Эми баары кичине кеми болот да. Кичине кеми бар. Жолу эми жолуна коюп берет экен. Жолуна койсоңуз. Бул эчкилердин дагы баасын бир жолу билип коелу. Бул эчкинин баасын 5000 сом сурап атыптыр. А булардын баалары болсо 3000 сомдон экен. Эчки Ноокатта бир аз арзаныраак турат окшойт. Бул эчки улагы менен экен, 5500 сом сурап атыптыр. Улагы эркек бургачыбы? Эркек улагы менен 5500 сом. Бул улактардын баасы болсо 3000 сомдон экен. Эркек бургачыбы булар? Эркек ургачы. Эркек ургачы аралаш улактар экен. Текенин баасын дагы билели. Ушул ак теке канча? 4,5. 4500 сом экен. Булар 3,5да. Бул улактарбы? Улактар 3500 сомдон экен. Чоңураак улактар экен. Бул эчкичи? Эчки 4000 сом. Эчкинин баасы болсо 4000 сом экен. Мына башка базарларга салыштырмалуу Ноокат мал базарында бир аз эчкилер арзаныраак турат экен. Урматтуу биздин көрүүчүлөр, биздин каналга каттала элек болсоңуздар, катталууну унутпаңыздар. Биз ар дайым сиздерге базарда реалдуу гана баалар жеткирип турмакчыбыз. Саламатта калыңыздар, кийинки чыгарылышка чейин.